Чогуу сыйынабыз. Бизди сүйгөн биздин ырайымдуу ыйык асмандагы Кудай Ата. Биз бардыгыбыз Кудайдан алыстап күнөөгө баткан адамдардан элек. Биз Кудайды таанып биле электе эле бизди биринчилерден сүйүп, күнөөлөрүбүздүн азабынан жазалана турган жазага жазаланып, соттоло турган сотко Ыйса Машаяк соттолуп, төккөн улуу каны аркылуу биздин күнөөлөрүбүздүн бардыгын түбөлүккө кечирип, кайрадан сотко жазага келбей тургандай кылып өз улуу ырайымыңызды тартуулап бергендиңиз үчүн ыраазыбыз. Ушул саатта Ыйса Машаяктын улуу каны аркылуу куткарылууга ээ болгон адамдардын бардыгы сиздин алдыңызда чогулуп, улуу ырайымыңызды даңкташ үчүн, сөздү үйрөнүш үчүн, сиз менен чогуу болгон баарлашууга чакыргандыгыңыз үчүн дагы ыраазычылык билдиребиз. Бул саатта дагы биз менен чогуу экендигиңизге ишенебиз. Ар бир адамга көңүл буруп, ар бир адамга керектелүүчү ырайымыңызды тартуулап, биздин арабызда бир дагы адам сиздин улуу ырайымыңыздан алыстап калбашына жардам берип, алардын жүрөктөрүн ачып, сиздин кереметтүү ырайымыңызды кабыл ала тургандай кылып, сиздин чындык сөзүңүз менен күн сайын биздин жашообузду жаңылап, мындан аркы калган жашообузда сиздин балдарыңыз катары уят карууга ээ болбостон татыктуу жашоо менен жашашыбызга жардам бериңиз. Биздин мамлекеттеги жыйындар, дүйнөнүн ар бир бурчунда жайгашкан жыйындар жана ошондой эле ишенимин сактап келе жаткан биздин бир туугандарга керектелүүчү сөзүңүз менен күч кубат берип, сиз тапшырып берген улуу тапшырмаңызды дүйнөнүн акырында бардыгыбыз биргеликте аткарышыбызга дагы жардам бериңиз. Ар бир убакытта бизге керектелүүчү сөздү ачып берип, биз бара турган жолду ачык айкын кылып көрсөтүп бергендиңиз үчүн, биз биле турган сиздин эркиңизди ушул саатта дагы бизге ачып, сиздин эркиңизди таанып биле тургандай бололу. Биздин куткаруучу Ыйса Машаяктын ысымынан сыйындык. Аминь. Даңктоо группасын чогугабыз. Sing
Бардыгыбыз чогуу ыйык жазууну чогуу ачабыз. Лука жазган жакшы кабар 10-бөлүм. Лука жазган жакшы кабар 10-бөлүм. Лука жазган жакшы кабар 10-бөлүм 25-аяттан баштап 37-аятка чейин мен силерге окуп берейин. Лука 10-бөлүм 25-тен 37-ге чейин. Ыйсаны сынамакчы болгон бир мыйзам окутуучу ордунан туруп андан: "Устат, түбөлүк өмүргө ээ болуу үчүн эмне кылышым керек?" деп сурады. Ыйса ага: "Тоорат китебинде эмне деп жазылган? Андан кандай сөздөрдү окуп жүрөсүң?" деди. "Кудай Теңириңди чын жүрөгүң менен, жан дилиң менен, бүт күчүң менен, бүт акылың менен сүй. Өзүңдү кандай сүйсөң, жакыныңды да ошондой сүй" деп жооп берди ал. Ыйса ага: "Сен туура жооп бердиң, ушундай кылгын, ошондо түбөлүк өмүргө ээ болосуң" деди. Бирок ал өзүн актамакчы болуп Ыйсадан: "Менин жакыным ким?" деп сурады. Ошондо Ыйса ага муну айтып берди: "Бир адам Иерусалимден Жирихо шаарына бара жатып, каракчылардын колуна түшүп калат. Каракчылар анын кийимин сыйырып алып, сабап, араң жан кылып таштап кетишет. Бир ыйык кызмат кылуучу ошол жол менен өтөт да, аны көрүп четтеп өтүп кетет. Бир леби да ошол жерден өтүп бара жатып, аны көрүп четтеп өтүп кетет. Самариялык бир киши да өтүп бара жатып, аны көрөт да, ага боору ачып, жанына келип, анын жарааттарына май менен шарап сыйпап таңат. Анан аны өзүнүн эшегине мингизип, мейманканага алып келип, ал үчүн кам көрөт. Эртеси күнү жолго чыгаарында 2 динарий алып чыгып, мейманкананын ээсине берип: "Бул кишини кара, эгерде ашыкча каражат жумшасаң, кайтып келгенимде төлөп берем" дейт. Ушул үчөөнүн кимиси каракчылардын колуна түшкөн адамдын жакыны болот деп ойлойсуң?" деп сурады. Мыйзам окутуучу Ыйсага ага кайрымдуулук кылганы деди. Ошондо Ыйса ага: "Бар, сен да ушундай кыл" деди. Ушуга чейин жетиштүү. Лука жазган жакшы кабар 10-бөлүмдөгү мазмундагы сөздөр бизге өзгөчө насаат берүүчү сөздөр деп айтсак болот. Ошондуктан бүгүн биз сиздер менен ой жүгүртө турган темабыз каракчылардын колуна түшкөн адамдын жакыны деп мен белгилеп койдум. Биз сиздер менен семинар учурунда өтө эле көп уккан сөзүбүз биздин жашообуздагы эң негизги көйгөйлөр эмне? Адам баласы бул дүйнөгө төрөлүп жашаган учурда кандайча курсагын тойгузат, кандайча бул дүйнөгө берилип жашайт, ал адамдын негизги максаты эмес экендигин биз жакшы билебиз. Анткени бул дүйнөдө жашап жаткан учурда адам баласы сөзсүз түрдө рухий жашоосуна байланыш болгон көйгөйдү, маселени чечип алышы керектелет. Кудай адамды жаратканынын негизги максаты эмнеде? Биздин денебиз бул күнөөгө баткан дүйнөдө бир нече жыл жашап, күнөө кетирип, андан кийин өлүп, ошо менен жашоосу бүтүп калсын деп бизди жараткан жок. Бул дүйнөдө кыска мөөнөттө биздин денебиздин жашап жатканынын негизги себеби өлүмдөн кийин түбөлүк өмүр бизди күтүп тургандыктан, бул кыска жашообуз түбөлүк өмүргө даярдык деп айтсак болот. Энебиздин курсагында 9 ай жашап жатканыбыз бул дүйнө үчүн көргөн даярдык. Ал эми бул дүйнөдөгү денедеги биздин жашообуз түбөлүк өмүр үчүн көргөн даярдыктарыбыз. Башталыш 1-бөлүм 27-аятты карасак, Кудай бардык нерсени жараткандан кийин эң акырында өз бейниси боюнча адам жаратты. Аны Кудайдын бейниси боюнча жаратты деп айтылат.
Кудайдын бейнеси боюнча жаратылды деген сөз бул биздин сырткы келбетибизди айтпастан, Кудай анда дене жок, ал рух болгондуктан, Жакан 4-бөлүм 24-аятта Кудай рух, ага табынуучулар рух менен кызмат кылышы керек. Ошондуктан Кудай жараткан нерселердин ичинен Кудай өзүнүн бейнеси боюнча жараткан бул жалгыз адам баласы гана. Өз бейнеси боюнча жараткан адам. Кудай өзүнүн сүйүүсүнүн түгөйү катары жараткан. Ошол жаратылган адамга түбөлүк өмүрдү тартуулап, Кудай падышачылыгында чогуу аны менен жашашыбыз үчүн жараткан. Адамдардын бардыгы Кудайдын өзүнө окшоп, Кудайдын бейнеси боюнча жаратылгандыгы айтылат. Айып китеби 19-бөлүм 26-аятта мен өз денемден чыккандан кийин Кудай менен жолугам дейт. Бул дүйнөдө биз жашайбыз, ооруйбуз, жыйынтыгында өлүп топуракка кайтабыз. Насаатчы 12-бөлүмдө айтылат, топурактан жаралган дене кайра топурак болуп калат. Аны менен бүтүп калбастан, Кудай берген рух кайра Кудайга кетет. Ошондуктан өз жаратуучуңду эстей жүр. Лука 12-бөлүмдө карасак, 20-аятта акылсыз адам, ушул түнү жаның алынат. Ошондо сенин жыйып койгондоруң кимге калат? Кимге калат? Деген суроо жаралат. Бизге рухту Кудай бергендиктен кайрадан Кудайга кетет. Ошондуктан бул дүйнөдөгү жашаган бир нече жылдык жашоо асман падышачылыкка бара турган даярдык. Бирок адамдардын бардыгы бул нерсени ойлонбостон жашап келгендиктен көзгө көрүнгөн жашоо дененин каалоосун аткарып жашап келишет. Насаатчы китеп 3-бөлүм 11-аятты карасак, Кудай бардык нерсени өз убагында сонун кылып жаратып койгон. Анан адамдын жүрөгүнө түбөлүктүүлүктү салып койгон. Бир гана адамдын жүрөгүнө түбөлүктүүлүктү салып койгон. Эмне үчүн? Эгерде түбөлүктүүлүктү салып койгон болсо, демек түбөлүк жашоо бар болгондуктан. Адам баласы бул дүйнөгө төрөлүп жашаган жашоосунда кандайдыр бир жашка жетип чоңойгондо, анда эркек аялды издей баштайт, аял эркекти издеп, жыныстык каалоо же болбосо кызыгуу бар болгондуктан өз өнөктөшүн издей баштайт. Эмне үчүн? Анткени сүйүү деген нерсе бар болгондуктан. Ал эми адамдын жүрөгүнө Кудай эмне үчүн түбөлүктүүлүктү салып койгон? Анткени чындыгында өлүмдөн кийин бизди түбөлүк өмүр күтүп тургандыктан. Мисалы үчүн көзгө жийиркеничтүү көрүнгөн гусеница бир нече убакыт өткөндөн кийин көпөлөккө айланат да, көпөлөк айланган учурда ал такыр башкача образга ээ болуп, ушунчалык бийиктикке деңиздерди аралап учала турган көпөлөккө айланат. Ошондой сыяктуу эле адам баласынын өмүрү бул дүйнөлүк жашоо менен бүтүп калбастан, Кудай менен сөз түрдө жолуга турган жолугушуу күтүп турат. Амос 4-бөлүм 12-аятта сен өз Кудайың менен жолугушууга даярдан деп айтылат. Андан сырткары Жеремия китеби 21-бөлүм 8-аятта Кудай Теңир мындайча айтат: мына мен силерге өмүрдүн жолун жана өлүмдүн жолун сунуш кылып жатам. Бардык адамдардын астында түбөлүк өмүргө ээ боло турган өмүрдүн жолу жана түбөлүк тозокко бара турган өлүмдүн жолу күтүп турат. Адам баласы чындыкты таанып билбестен бул дүйнөдөн өтүп кете турган болсо, ал адамды сөз түрдө өлүмдүн жолу күтүп турат. Эгерде куткарылган адам боло турган болсо, анда Кудайдын астына кете турган өмүрдүн жолу күтүп турат. Кудай менен биргеликте Кудайды даңктап жашашыбыз үчүн Кудайдын астында өмүрдүн жолун тандап алышыбыз керекпиз. Адамдар болсо
Кудайдын ырайымынан баш тарткандыктан Матай 25 бөлүм 41 аятта анан сол жагындаларга эмне деп айтат? Каргышка калгандар менин жанымдан кеткиле. Шайтан менен анын жиндер үчүн даярдалган түбөлүк отко түшкүлө. Тозок башынан баштап эле адамдарды жибериш үчүн жаратылган нерсе эмес. Тозок деген бул бузулган периште үчүн жаратылган. Адам баласын жаратканга чейин Кудай биринчиден периштелерди жараткан эле. Ал периштелердин саны сансыз деп айтылат. Алардын эң негизгиси бул Жебриэл, Люцифер жана Михаил. Алардын ичинен эң өзгөчө сулуусу бул Люцифер эле. Бирок ошол Люцифер периштеси өзүн өзү көтөрүп, Кудайга теңелемдеп, Кудайдын астынан кубаланып чыгарылып, өзүнө тиешелүү болгон периштелердин 1/3 бөлүгүн алып түшкөн эле. Бузулган периштелер катары. Кудайга каршы чыккан периште жыйынтыгында шайтан болот. Аны менен чокко кубаланып чыгарылган шайтан жана анын жиндери деп аталган. Ошондуктан тозок шайтан менен анын жиндери үчүн даярдалган түбөлүк от деп аталат. Адам баласы бул дүйнөдө жашап жаткан учурунда өлүмдөн кийин түбөлүк өмүр да күтөт. Кудайдан кубаланып, Кудайдын ырайымынан ажырап калган адам болсо, аны түбөлүк өлүм күтөт. Ошондуктан адам өз алдынча тандай турган чоң жоопкерчилик анын мойнунда жатат. Бул жерде биз сиздер менен окугандай эле бир мыйзам окутуучу Ыйсага келет. Мыйзам окутуучу деген ким? Израиль элинде адамдарды мыйзамга үйрөткөн адам эле. Аны сынамакчы болуп Ыйсага келет дагы: "Устат, түбөлүк өмүргө ээ болуу үчүн эмне кылышым керек?" деп сурайт. Түбөлүк өмүргө ээ болушум үчүн мен эмне кылышым керек? Эң эле чоң маселе менен, көйгөй менен Ыйсанын алдына келет. Ыйса бул дүйнөгө күнөөгөйлөрдү куткарып алып, түбөлүк өмүр тартуулаш үчүн келген эле. Жакан 3-бөлүм 16-аятта Кудай бул дүйнөнүн бүт адамдарын абдан сүйгөндүктөн өзүнүн жалгыз уулун берди. Ага ишенген ар бир адам өлбөй, түбөлүк өмүргө ээ болсун деп берди. Кудайдын каалоосу өлбөстөн адам баласы түбөлүк өмүргө ээ болсун деп Ыйса Машаякты бул дүйнөгө жиберген эле. Ал эми Израиль эли ошол чындыкты таанып билбестен Кудай өзү жиберген Машаяктан баш тартышты. Жыйынтыгында ошол кетирген күнөөсү үчүн 2000 жыл бою дүйнө жүзүнө чачырап кетет дагы аеосуз кайгыга, аеосуз өлүмгө дуушар болушат. Аеосуз тагдырга ээ болушат. Демек Израиль эли аркылуу Машаяктан баш тарта турган адамдарды кандайча жаза күтүп турат деген үлгү катары бизге көрсөтүлгөн. Мыйзам окутуучу Ыйсага келип: "Устат, түбөлүк өмүргө ээ болуу үчүн эмне кылышым керек?" деп сурайт. Биринчиден, түбөлүк өмүрдү берүүчү Ыйсанын алдында келип, түбөлүк өмүргө ээ боло турган адам, ошол эле мыйзам окутуучу түбөлүк өмүргө ээ болушу үчүн түбөлүк өмүргө ээ боло турган жолдорду издебестен Ыйсаны сынамакчы болуп сурайт. Ыйсаны сынаганы адам баласы кандайча Кудайды сынай алат эле? Мыйзамды кайталоо 6-бөлүм 16-аятта Кудай теңириңди сынабагыла. Анткени Кудай бул дүйнөгө адамдын бейнесинде бул дүйнөгө келген. Ошондуктан Кудайды сынаган адам бул эң эле акылсыз, ошондой эле текебердикке ээ болгон адам. Адам Кудайды сынаганга караганда
биринчиден өзүн сынашы керек эле. 2-Корунтуктар 13 бөлүм 5-аятта өзүңөрдү текшерип көргүлөчү, ишеним жолундасыңарбы? Өзүңөрдү сынап көргүлө. Ыйса Машаяк ичиңерде экенин билбесеңер, анда силер ташталган адамдарсыңар. Ишенген адамдарга айтылган сөздөр, анткени адамдардын баардыгы эле ооба ишенебиз деп айтат. Бирок алардын ишеними Кудайга жаккан ишенимби, Кудайдын астында туура деп эсептелген ишенимби же жокпу, ошону сынап көргүлөт, текшерип көргүлөт. Римдиктерге 10 бөлүмдө айтылат, биз ишенимибизди кандайча текшере алабыз? Ишеним уккан сөз аркылуу пайда болот. Ал эми уга турган сөз Кудайдын сөзү. Кудайдын сөзүн угуп, таанып, билип, түшүнүп, куткарылууга ээ болобуз. Сөз аркылуу биз түшүнүп, куткарылууга ээ болобуз. Адамдар ишенишет, бирок Кудайдын бар экенине да ишенишет. Түбөлүк, тозок, түбөлүк, бейиш бар экендигине дагы ишенет. Бирок алардын ишенген ишеними Кудай кабыл ала турган, Кудайга жага турган ишенимби же жокпу? Ошону сынап көргүлө дейт Кудай. Кандайча сынап көрүшүбүз керекпиз? Кудайдын бизге берилген сөз аркылуу. Эгерде сөз боюнча баардыгы туура ишеним боло турган болсо, анда куткарылган адамдын ишеними болуп саналат. Ыйык жазууну карай турган болсок, ишенимдин дагы түрү болот. Жакып китеби 2-бөлүмдө ишеним, өлүк ишеним да бөлүшү мүмкүн, четтен кагылган ишеним болушу мүмкүн, же болбосо кыйрап калган ишеним болушу мүмкүн. Ал ишенимдин баардыгы туура эмес ишеним. Ал ишеним адамды куткарылууга алып келбейт. Мен дагы мектепке барган кезимен баштап эле жыйынга барганмын. Чындыгында мен Ыйсага ишенейин деп жыйынга барган эмесмин башында, анткени биздин мектебибиз машаякчылардын мектеби болгондуктан, анан мектепке окугандыктан сөз түрдө жыйынга да барышың керек эле. Анан ыйык жазууну изилдеп отуруп, Кудай бар экен, рух бар экен, түбөлүк бейиште, түбөлүк тозокто бар экен деп мен дагы ишене баштадым. Түбөлүк бейиш бар болсо, анда мен да бейишке бара турган адам болушум керекмин деп тырышчаактык менен бүт аракетимди жумшап Ыйсага ишене баштадым. Мыйзамдарды аткарып, ыйык жазууну окуп, жыйынды калтырбастан барып, анан руханий семинарияга дагы барып окудум дагы. Ошол семинарияны бүткөндөн кийин мага жыйынды тапшырып беришти. 2 жыл ошол жыйындын жетекчиси болуп, элдерди окутуп отуруп, ортосунда бир менде маселе жаралды. Адамдар жогорудан төрөлдүңүзбү деп суроо узатканда, жүрөгүмдө ушунчалык бир өйкөгөн нерсе болду да. Мисалы үчүн биздин денебиз, өмүрүбүздө бир эле жолу төрөлөбүз да, ошондой сыяктуу эле бөн эгейин дегендей эле жогорудан төрөлүүбүз жашообузда бир эле жолу аткарылат. Анан мага суроо бергенде мен ойлоно баштадым. Мен жогорудан төрөлдүм беле же жокпу деп. Анан убагында аябай кубанган учурларым бар эле, ишенимим чын ишеним деп ойлодум эле. Бирок жыйынтыгында мен ишенимим бар болгон күндө дагы жогорудан төрөлө элек экенимди түшүнүп, эч кимге айта албастан өзүм кыйналып жүрдүм эле. Бирок 1961 жылы 30 октябрда кечки саат 8-де Ыйса Машаяктын мага кандай тиешеси бар экендигин чын жүрөгүм менен таанып билип, билимим, акылым менен эмес, ошол учурда менин абийирим, жүрөгүм ошол нерсени кабыл алды дагы ишендим. Ошол күнү мен куткарылдым дагы, жогорудан төрөлгөн күнүм болду. Чындыкты таанып билген күнүм ошол күнү болду. Ишеним деген ишеним, бирок буга чейин акылым менен, билимдин негизинде ишенип келген ишеним экендигин билдим. Бирок чындыгында ыйык рух тарабынан ачылган ишеним башка экендигин ошол күнү түшүнгөнмүн. Накыл сөздөр 14 бөлүм 12 аятта адамга түз көрүнгөн жолдор бар, бирок алардын акыры өлүмгө алып баруучу жол.
Адамдар билесиздерби, азыркы учурда дагы ушунчалык көп сандагы адамдар жыйынга келишет. Жыйынга барганы бул Кудайга ишенгени деп түшүнүшөт. Сыйынуудагы үзгүлтүксүз аткарышат, жакшы жашоо менен жашашат. Анан өздөрүн мен ишенген адаммын деп эсептешет. Анан түбөлүк бейишке барганда дагы өтө чоң сыйлыкка ээ болом деп айтат. Пасторлар дагы ал адамды ошол нерсеге үйрөтүшөт. Анан качан жогорудан төрөлдүңүз десе, жогорудан төрөлүү деген эмне деп сага кайра суроо узатышат. Билесиздерби, ал ишенген адамдар дагы ушунчалык тырышчаактык менен ишенишет. Бирок Кудай кабыл алган, Кудай туура деп эсептеген ишеним эмес. Өзү ишенген ишеним, Кудай кабыл алган ишенимби же жокпу? Сөз түрдө өзүбүздү өзүбүз сынап көрүшүбүз керекпиз. Кудай Теңирибизди сынаганга чейин биринчиден өзүбүздү сынап, өзүбүздү текшерип көрүшүбүз керекпиз. Өзүбүзгө бекем ишенип, Кудай кабыл алган ишеним болгон болсо, Галатиялыктарга жазылган кат 3-бөлүмдө бизге ачылып берилген ишеним жөнүндө айтылат. Кудай биздин жүрөгүбүздү ачып, өзүнүн сөзүн берип, ал сөздү биз түшүнүп кабыл ала тургандай кылып. Колосалыктарга жазылган кат 1-бөлүмдө айтылат: жакшы кабар силерге дагы жетти. Кабыл алган күндөн тартат. Кудайдын ырайымын кабыл алып, ырайымга ишенген күндөн тартып. Тессалоникалыктарга жазылган кат 1-бөлүмдө айтылат: жакшы кабарды сөз менен гана эмес, күч менен, ыйык рух менен жана бекем ишеним менен жеткирдик. Демек, жакшы кабар сөзү сөз менен гана эмес, күч менен, ыйык рухтун бекем ишеним менен жеткирилет. Ошондо гана бизде бекем ишеним, жеткилең ишеним пайда болот дагы, баардык олку солку же болбосо шектенүү деген нерсенин баардыгы жокко чыгарылат. Ошондуктан сөздү кабыл алып, сөзгө ишенишибиз үчүн биз аркылуу иштеген ыйык рух өзү. Лука жазган жакшы кабар 13-бөлүмдө 23-аятта Ыйсанын айткан сөздөрү жазылат. Теңир чын эле куткарыла тургандар аз болобу деп сурашат. Куткарылган адамдар аз болобу? Азыр деле бизди кызыктырган суроо ушул. Матай 7-бөлүм 13-14 тар дарбаза аркылуу киргиле. Анткени кең дарбаза менен кенен жол өлүмгө алып барат. Ошол жолдо бара жаткандар көп. Тар эшиктен кирүүгө аракеттенгиле. Көптөр кирүүгө аракеттенишет, бирок кире алышпайт. Көптөр кирүүгө аракеттенет, демек бейишке барам деп ишенген адамдар бар. Ошол адамдардын баардыгы бейишке барсагы аябай сонун болмок. Бирок баары кире алышпайт. Биз куткарылгандан кийин ошол сөздү биз түшүнө алабыз, ушул айтылган сөздүн маанисин. Азыр деле билесиздерби, дүйнө жүзү боюнча Машаякка ишенген адамдар өтө көп. Бирок пасторлар дагы көп, агымдар да көп, жолдору да көп. Машаякка ишенген адамдардын түрү менен ар кандай агымдарда жүрүшөт. Ошолордун баардыгын изилдеп карап көрө турган болсок, чындыгында жогорудан төрөлгөн, чындыгында куткарылган адамдарды жолуктуруу бул оңой нерсе эмес. Анткени Ыйса Машаяктын айткан сөзү айтылат: тар эшиктен кирүүгө аракеттенгиле. Көптөр кирүүгө аракеттенишет, бирок
кире алышпайт. Бул маселеге биз олуттуу көз караш менен карап, олуттуу маселе катары кабыл алышыбыз керекпиз. Бул мыйзам окутуучу адам деле түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн Ыйсанын астына келет. Биринчиден, анын кетирген катачылыгы Ыйсаны сынамакчы болуп келет. Анын негизги максаты өзү чындыкты таанып билейин деген максатта эмес, Ыйсаны сынаш үчүн келет. Дагы бир катачылыгы, устат, түбөлүк өмүргө ээ болушум үчүн эмне кылышым керек? Эң эле негизги көйгөй түбөлүк өмүргө ээ болуу. Бирок бул адам, мыйзам окутуучу, түбөлүк өмүргө ээ болуш үчүн мен тараптан эмне талап кылынат? Мен эмне кылышым керек? Көптөгөн адамдар азыр деле ушул ой менен жашап келишет. Адамдар бир нерсе кылганда, кандайдыр бир иштерди аткарганда гана түбөлүк өмүргө ээ болобуз деп ойлошот. Римдиктерге жазылган катта 3-бөлүмдө 4-аятта айтылат: адамдардын бардыгы калпычы, ал эми Кудай ишенимдүү. Ишенимдүү бул Кудай өзү жалгыз. Ал эми ар бир адам калпычы. Адам баласынын жүрөгү өтө анткор, өтө бузулган деп айттык эле го. Кудайдын көз карашында ар бир адам калпычы, адилетсиз. Римдиктер 3-бөлүм 20-аятта: мыйзамды аткаруу менен Кудайдын алдында бир да адам акталбайт. Мыйзамды аткаруу менен Кудайдын астында бир дагы адам акталбайт. Анткени күнөөнүн күнөө экендигин биз мыйзам аркылуу биле алабыз. Демек, мыйзамды аткарам деген адамдын бардыгы Кудайдын астында акталбаган адамдар катары билсек болот. Галатиялыктарга жазылган кат 5-бөлүм 4-аятта: мыйзам аркылуу акталууну каалагандар тескерисинче машаяктан четтеп, ырайымдан ажырап калгандар. Жакшы ишенейин деп аракет жумшаган адамдар. Ал адамдар тескерисинче машаяктан четтеп калган адамдар, ырайымдан ажырап калгандар. Адамдардын көз карашы боюнча ал адам ушунчалык жакшы, такыба жашоо менен жашаган адам катары көрүнүшү мүмкүн. Ал эми ыйык жазууда эмне деп айтылат? Ал адам машаяктан четтеген адам, ырайымдан ажырап калган адам. Негизинен деңизде чөгүп бара жаткан адам өзү сүзүп ал жээкке чыга албайт, жете албайт. Кантип тирүү калмак эле, өзүнүн күчүнө таянып отура берсе. Ошондой эле бул мыйзам окутуучу дагы түбөлүк өмүргө ээ болушум үчүн мен эмне кылышым керек деген бул мыйзам окутуучунун текеберленген жүрөгүн чагылдырат, көрсөтөт. Мыйзамда эмне деп жазылган, кандайча окудуң эле? Мыйзам окутуучу катары өтө анык мындайча жооп берет: Кудай Теңириңди чын жүрөгүң менен, жан дилиң менен, бүт күчүң менен, бүт акылың менен сүй. Андан сырткары өзүңдү кандай сүйсөң, жакыныңды да ошондой сүй деп жооп берет. Ыйса ал мыйзам окутуучуга: сен туура жооп бердиң. Бул мыйзам окутуучу боюнча доктор болгондуктан ушундай кылгын, ошондо түбөлүк өмүргө ээ болосуң деп Ыйса жооп берет. Мыйзамды таанып билип эле бейишке барып каласың эмес. Ошону аткар, ошондо тирүү болосуң. Анан мыйзам окутуучу өзүн актамакчы болуп, анда менин жакыным ким деп кайрадан суроо узатат. Анын суроосу эми бир аз туура эмес жакка кетип бара жатат. Чын жүрөгүң менен, жан дилиң менен, бүт күчүң менен, бүт акылың менен Кудайды сүй деген адам жакынын сүйө алат. Бул адам азыр Кудайды чын жүрөгү менен, жан дили менен, бүт күчү менен, бүт акылы менен Кудайды сүйө алабы? Адам аты аркылуу төрөлгөн адамдардын бардыгы күнөөгө баткан.
Адамдар Кудайды өзүнүн кызыкчылыгы үчүн колдонгонду каалаган адамдар, сүйгөндө эмес, Кудайды колдоноюн деген адамдар. Кудайдан такыр алыстап жашаган адамдар. Бул мыйзам окутуучу, ооба, бул осуятты мен аткардым. Мен көзгө көрүнбөгөн Кудайды сүйүшүң үчүн өзүңдүн жакыныңды дагы бүт акылың менен, бүт күчүң менен, чын жүрөгүң менен, жан дилиң менен сүй. Өзүңдү сүйгөндөй. Эгерде жакының жылаңач болсо, анда өзүң дагы ошондой жылаңач сыяктуудайсың. Ал ачка болсо, сен да ачка болосуң. Бул мыйзам окутуучу өзүн актамакчы болуп, ооба, мен аткара алам. Анда мага айтып берчи, менин жакыным ким болот? Бул өтө текебердикти билдирет. Мыйзамдын бирөөсүн дагы аткарбаган адам мыйзамды аткардым деп эсептейт. Эми мага менин жакыным ким экенимди айтып берсең, мен аны да сүйө алам деген мааниде айтат. Бул ушунчалык адам өзүн бийик көтөрүп койгон адамды көрсөтөт. Матай 23-бөлүмдө мыйзам окутуучулар жана фарисейлер эки жүздүүлөр деп айтылат. Алар оозу менен Кудайга жакын, бирок жүрөгү менен такыр алыс адамдар. Сырткы келбети менен адамдарга такыба, жакшы адам катары көрүнүшөт, бирок чирип калган мүрзө сыяктуудай. Биринчиден, адегенде чөйчөгүң менен табагыңдын ичин тазала, ошондо алардын сырты да таза болот. Эң эле бузулган өтө анткор бул жүрөгү, адамдын жүрөгү. Анан кантип ал жүрөгүн тазалайт элек? Өзү адил болбостон адил адам катары элдерге көрсөтүп, эки жүздүүлүк менен убаракерчилик жашоо үчүн көрсөткөн жашоосу. Ыйса эми бул мыйзам окутуучуну көзүн ачып көрсөтүш үчүн бир мисал көрсөтөт. Ооба, мен жакынымды сүйө алам. 30-аятта. Ошондо Ыйса ага муну айтып берди. Бир адам Иерусалимден Жерихо шаарына бара жатып, каракчылардын колуна түшүп калат. Каракчылар анын кийимин сыйрып алып, сабап, араң жан кылып таштап кетишет. Бир адам Иерусалимден Жерихо шаарына бара жаткан болот. Иерусалим деген шаар бул ыйык шаар, Кудайдын ибадатканасы жайгашкан жер, Кудайга кызмат кылган шаар эле. Бирок бул адам Иерусалимден чыгып, Жерихо жака бара жаткан адам эле. Жерихо башынан баштап эле Кудайдын каргышына калган шаар. География боюнча жайгашкан жерин карап көрө турган болсок, Иерусалим бийик жерде жайгашкан шаар, деңиз деңгээлинен 762 метрде жайгашкан. Ал эми Жерихо шаары жапыс жер болуп саналат. Деңиз деңгээлинен 250 метр жапыс жайгашкан. Ошол Жериходон бир аз ылдый түшө турган болсок, ал жакта өлүк деңизи жайгашкан. Өлүк деңиз 398 метр жапыс жайгашкан. Деңиз деңгээлинен мен Иерусалимге барганда дагы ошол өлүк деңиз жолду көздөй барганмын. Анын жолу дагы кыйшык-пыйшык жол. Анан ал жерде чоң аскалар, чоң таштар дагы көп жайгашкан. Ошондуктан бул адам дагы Иерусалимден Жерихого бара жаткан. Демек Кудайдан алыстап, бир аз ылдый түшө турган болсо, өлүк деңизге барып түшөт. Өлүк деңиз деген бул жашоо жок, түбөлүк тозокту чагылдырган образ.
Анан баратып каракчылардын колуна түшүп калат. Каракчылар анын кийимин сыйрып алат дагы аны сабап, анан араң жан кылып таштап кетишет. Кийимин бардын тартып алып, сыйрып алып, Ыйса айткан сөздөрдү карай турган болсок, ошол учурда дагы каракчылар көп болуп, аскалардын түбүнө жашынып, өтүп бара жаткан адамдарды тоноп алган эле. Чындыгында болгон окуя болгондуктан Ыйса ушул окуяны мыйзам окутуучуга түшүндүрүп айтып берет. Бул адамдын кийимин сыйрып алат дагы аны сабайт, анан араң жан кылып калтырып кетишет. Эми ал адамга өлө турган маселе калды. Ушул образ Ыйса Машаяктын көз карашы боюнча бул дүйнөдөгү адамдардын бардыгы ошол каракчылардын колуна түшүп калган адам сыяктуудай. Жирихо шаарына бара жаткан адам, андан ары түшө турган болсо өлүк деңиз, демек түбөлүк тозок. Ал эми каракчы шайтанды билдирет. Шайтан Кудайдан алыстаган адамдардын бардыгын азгыраттагы күнөөгө түртөт, жыйынтыгында тозокко чейин ал адамды ээрчитип алып кетет. Адамдардын бардыгы каракчылардын колуна түшкөн адам сыяктуудай эле. Ушул жашоодо жашай бере турган болсо, адам дагы өлүмгө дуушар болот. Адам өзүн өзү куткара дагы албайт. Адам баласы Кудайдан алыстап, ушунчалык аяосуз жашоого ээ болгондугун чагылдырат. Ал эми бул мыйзам окутуучу өзүн актамакчы болуп, менин жакыным ким деп Ыйсадан сурайт. Ыйса эмне үчүн анда ушул каракчылардын колуна түшүп калган адам жөнүндө айтып берет. Мыйзам окутуучу, жакшылап ойлонуп көрчү. Азыр каракчынын колуна түшүп калган адам сенсиң мына. Кудайдан алыстап, шайтандын бийлик астында, шайтандын кол алдында жашап жаткан сен. Ишая 1-бөлүмдө башынан баштап таманына чейин жарадар болгон адам. Израиль элинин акыбалын көрсөткөн эле Аян китеби 3-бөлүмдө Лаудикия жыйыны жөнүндө айтылат. Мен баймын, байып калдым, эч нерсеге муктаж эмесмин деп айтасың, бирок сен өзүңдүн бактысыз, аянычтуу, жакыр, сокур жана жылаңач экендигиңди билбейсиң. Машаякка ишенген адамдар деле, адамдар өздөрүн адил адам деп эсептешет. Мен баймын, эч нерсеге муктаж эмесмин деп. Мен жыйынга дагы калтырбастан келем. Тырышчаактык менен руханий жашоодо жашайм, жакшы иштерди аткарам, кайрымдуулук кылам. Пастор мени аябай жакшы адамсың деп мактайт, ондуктарды алып келем. Ошондуктан эч нерсеге муктаж эмесмин дейт. Бирок Кудай ал адамды карап айтат. Сен өзүңдүн бактысыз, аянычтуу, жакыр, сокур жана жылаңач экениңди билбей турасың. Израиль элинин акыбалы, Лаудикия жыйынынын акыбалы, ошол эле учурда азыркы Кудайдан алыстаган адамдардын акыбалы бардыгы бирдей экендигин бизге көрсөтөт. Бирок адамдар өзүн өзү адилбиз, биз бай адамбыз деп адашат. Тозокко бара жаткан адам өзүн бейишке бара жаткан адаммын деп эсептейт. Эми каракчылардын колуна түшкөн адам араң жан болуп жатат, сабалган. Ошол акыбалда кала турган болсо, ал адам өлө турган адам. Анткени өзүнө эч кандай жардам да бере албайт, алсыз болгондуктан. Ошол учурда 31-аятта бир ыйык кызмат кылуучу ошол жол менен өтөт да аны көрүп четтеп өтүп кетет. Ыйык кызмат кылуучу бул элдердин атынан Кудайга курмандык алып келүүчү, Кудайга сыйынуучу адам.
Бул араң жан калган адам ой ох деп араң жатат дагы, алыстан караса ыйык кызмат кылуучу экендигин көрөт. Анан алыстан анын басканын да көрөт дагы. Азыркы учурдагы пасторларды карасаңыздар, басканы дагы башкача бир, колуна кучагына ыйык жазууну алат дагы бир асманды карап мындайча кайрылып басышат. Ошончо такыба көрсөтүшөт да өздөрүн. Ичине чейин такыба болсо кандай жакшы болмок. Бирок ыйык кызмат кылуучу бара жатат дагы, ошол каракчылардын колуна түшүп калган адамды көрүп, анан аны аяп коет дагы. Сен өлө турган адам турбайсыңбы? Ой, кандай жаман адам болдуң, жаман акыбалга түшүп калган турбайсыңбы? Деп кыя өтүп кетет. Ыйык кызмат кылуучу, ыйыкталган адам, Кудайдын астында адамдардын атынан сыйынган адам. Бул адамга үмүт берди эле, бирок ал кыя өтүп кетет. Анан бир аз убакыт өткөндөн кийин бир лебида ошол жерден өтүп бара жатып, аны көрүп четтеп өтүп кетет. Лебилер кимдер эле? Ибадатканада Кудайга кызмат кылган адамдар. Ушунчалык тырышчаактык менен Кудайга ишенген, Кудайга кызмат кылган адамдар. Өтө аракетчил. Анан бул каракчылардын колуна түшкөн адам алыстан көрөт дагы леби экенин түшүнөт. Бул аракетчил, тырышчаактык, ыйык кызмат кылуучу өтө ыйык болгондуктан менден четтеп өтүп кетти. Эми леби сөзсүз түрдө мага жардам берет деп ойлоду эле, бирок ал дагы аны карап, ай, кандай жаман иш болду, жаман болгон турбайбы деп аны четтеп өтүп кетет. Бул эмнени билдирет билесиздерби? Ыйса Кудайдан алыстаган адамдардын бардыгы, Иерусалимден Жерихо шаарына бара жаткан адам, Кудайдан алыстап, Кудайдын ырайымынан ажырап калган, шайтандын кол алдында жашап, түбөлүк тозокко бара жаткан адамдарды көрсөтөт. Адамдар өзүн куткарып ала турган бир дагы күчү жок. Адам өзүн өзү куткара албагандыктан сөзсүз түрдө башка адамдын жардамы керектелет. Бирок ыйык кызмат кылуучу өтүп кетти деген сөз эмнени билдирет? Биздин алдыбызда канчалаган атактуу пасторлор бар эле, насаатчылар, даанышман адамдар, өздөрүн ушунчалык ыйык, адил деп эсептеген адамдар. Алар өздөрүн ушунчалык такыба адам катары, мен Кудайдын астында тоого барып сыйындым эле, мага ыйык рух түштү деп ушунчалык ыйык адам катары өздөрүн көрсөтүшөт. Бирок алар бизди куткара алыштыбы? Алар да биздин астыбыздан жөн гана кыя өтүп кетти. Кыя өтүп кетсе болду. Ал адамдан эч нерсе жардам бизге берилбейт. Лебилер кимди көрсөтөт? Шунчалык аракетчил, тырышчаактык менен жыйынды калтырбастан келип, жекшемби күндөрү жыйынга келип, бүт күчү менен ондуктарды алып келип, курмандыктарды алып келип, лебилерге окшоп шунчалык көп кызмат кылган адамдар. Ал эми ошол адамдар өзүнүн аракетчилдиги менен, тырышчаактыгы менен куткарылууга жете алабы? Анын аракетчил жашоосу, тырышчаактыгы аны куткара албастыгын бизге көрсөтөт. Бирок ошол эле учурда 33-аятта Самариялык бир киши да өтүп бара жатып, аны көрөт да, ага боору ачып, жанына келип, анын жарааттарына май менен шарап сыйпап таңат. Анан аны өзүнүн эшегине мингизип, мейманканага алып келип, ал үчүн кам көрөт. Бул учурда Самариялык киши келе жаткан болот. Бул Иерусалимден Жерихо шаарына бара жаткан адам болгондуктан ал Жүйд эле, Жүйд кишиси эле. Ал эми Самариялык адам ким эле? Биздин заманга чейин 722-жылы Сулайман падыша өлгөндөн кийин Израиль мамлекети
эки жака бөлүнүп кетет. Түндүк жагы Израиль, түштүк жагы жүйүттөргө. Түндүк Израиль биздин заманга чейин 722-жылы Ассирия аркылуу талкаланган эле. Ассирия адамдары менен Израиль эли экөө аралашкан эл болот. Ыйык жазууну карай турган болсок, Кудайга да кызмат кылып, каяктан келгенин өздөрү түшүнбөстөн башка кудайларга дагы табынып, буркандарга да табынып келишкен эле. Кудайдын астында туура эмес ишенимде жүргөн адамдар эле. Анан бутпарастар менен аралашып, метистер да пайда болот. Аларга салыштырмалуу түштүк жүйүттөр Кудайга кызмат кылган адамдар эле, Иерусалимде жашаган адамдар. Жүйүттөр самариялыктарды ылдыйкы класстагы элдер катары кабыл алышкан эле, мамиле кылышчу эле. Жакан 4-бөлүмдө Ыйса Самария жеринде өтүп бара жатып, самариялык аялга жолугат. Анан суу бер деп сураса, самариялык аял анын жүйүт экенин көрөт дагы, жүйүт болуп туруп, менден самариялык аялдан суу сурайсыңбы деп. Кереги жок. Сен самариялыктарды жек көрчү элеңер, себеби жүйүттөр самариялыктар менен мамилешчү эмес. Андан сырткары Жакан 8-бөлүм 48-аятта Ыйса израилдиктерге кайрылып айтат: "Силер мени самариялыксың, сенин ичиңде жин бар деп айтасыңар." Ыйсаны жек көргөндүктөн жүйүттөр "Сен самариялыксың" деп аны айыпташкан. Сенин ичиңде жин бар деп. Ошол учурда бирөөнү жек көргөндө, тепсеп караганда самариялыксың деп тилдешкен эле. Анан бул араң жан калган адамдын астына самариялык киши келет. Самариялык адам: "Мына сен жүйүт, менин колума түштүң, араң өлөйүн деп аттың эле, мына мен сени эми аягына чейин өлтүрөм" деп айтса болот эле да. Бирок самариялык адам ал адамды көрөт дагы, ага боору ачат. Жанына келет дагы, жарааттарына май менен шарап сыйпап таңат. Анан өзүнүн эшегине мингизип, мейманканага алып жөнөйт. Бул самариялык адам жүйүттөр баш тарткан Ыйса Машаякты көрсөтөт. Бул мыйзам окутуучу "Менин жакыным ким?" деп Ыйсадан сурайт. Ыйса мыйзам окутуучу дагы Ыйсадан баш тарткандыгы үчүн Ыйсаны сынамакчы болуп келет. Ыйсанын айткан сөзү: "Сен өзүң кайсыл адам экениңди билесиңби? Ошол каракчылардын колуна түшүп калган адам сенсиң, араң жан калган сенсиң." Мыйзам окутуучунун азыркы рухий акыбалы Кудайдан алыстап, шайтандын кол алдында өлөйүн деп турган адам, тозокко бара жаткан адам. Анда ал адам өзүнө жардам бере турган жакынын издеши керек беле, же өзү жардам көрсөтө турган жакынын издеши керек беле? Албетте өзү жардамга ээ боло турган жакынын издеши керек эле. Анан өзү араң өлүп бара жатып, ой, менин жакыным ким деп сурады беле.
тозокко бара жаткан күнөөкөр Кудайды сүйө турган дагы жүрөгү жок, жакынын өзүндөй сүйө ала турган жүрөгү каалоосу дагы жок. Мыйзамды аткаруу менен бир дагы адам Кудайдын астында акталбайт. Анткени мыйзамдын негизинде адам күнөөкөр экенин, өзүнүн күнөөсүн түшүнө алат. Менин жакыным ким? Ошондо Иерусалимден Жерихо шаарына бара жаткан адам ким экендигин билесиңби? Ал адам сенсиң. Сенин рухий акыбалың азыр өтө аянычтуу акыбалда турасың. Тозокко бара жаткан күнөөкөрсүң. Ошондуктан сени куткарып алыш үчүн мен сенин жакының болом. Израиль эли баш тарткан, Израиль эли четтеп кеткен Ыйса, куткаруучу Ыйса ошол адамдын жакыны эле. Бул жерде айтылган самариялык адам. Ошол чындыкты азыр мыйзам окутуучуга түшүнүп берип жатканы. Анын жанына жакын барат дагы боор ачып, жарааттарына май менен шарап сыйпап таңат. Эмне менен айыктырса болот анын жарааттарын? Май жана шарап менен. Шарап Ыйса Машаяктын канын символдойт, көрсөтөт. Айкаш чыгачка кадалганга чейин Ыйса Машаяк чөйчөктө көтөрүп, ичкиле бул көптөрдүн ордуна төгүлө турган менин каным, келишимдин каны. Эгерде Ыйса Машаяктын каны болбосо, бир дагы адам куткарылууга ээ болбойт эле. 1 Петр 1 бөлүм 18 аятта түйчүктүү жашоодон силер күмүш же алтын менен эмес, кемчиликсиз, таза, Машаяктын кымбат баалуу кан аркылуу куткарылдыңар. Кемчиликсиз, таза, бир дагы күнөө жок Ыйса Машаяктын каны аркылуу куткарылдыңар. Анын каны аркылуу биз куткарылгандыгыбызды билишибиз керекпиз. Шарап Ыйса Машаяктын канын билдирет. Ал эми май ыйык рухту билдирет. Ыйса Машаяктын каны биздин жүрөгүбүздө менин күнөөлөрдүн бардыгы кечирилди деген нерсени бизге ачып берген ал ыйык рух өзү. Ыйса Машаяк менин куткаруучум болду. Ыйык рух аркылуу мен куткарылдым деп ырдалат. Ошондуктан ыйык рух түшкөн учурда ал мен жөнүндө силерге күбөлөндүрөт. Ыйык рух биздин ичибизге келип, Ыйса Машаяк жөнүндө күбөлөндүрүп, анын төккөн каны биздин күнөөлөрдөн арылтты деген нерсени ачып берген. Ошондуктан май менен шарапты сыйпап таңды. Ыйса Машаяктын төккөн каны бизди тазартты, бизди ак адам кылды. Ошол нерсени бизге көрсөтөт. Бул окуя аркылуу анын жарааттарына май менен шарап сыйпады. Ошол учурдагы шарап менен май эң биринчи тез жардам көрсөтүш үчүн керектелген нерселер эле. Май ошол учурда азык катары да колдонушкан. Шарапты адамдар ошол шарапты ичип өзүнүн жүрөгүн дагы кубандырган деп айтылат. Андан сырткары жарааттарды айыктырыш үчүн катары дагы колдонуп келишкен эле. Тез жардам көрсөтүү үчүн, биринчи жардам көрсөтүү үчүн колдонулган дары сыяктуу. Өзүнүн кийимин сыйырып, анан жаратын таңып берди болуш. Күнөөнүн жаратын биз Ыйса Машаяктын каны аркылуу гана айыктыра алабыз. Өзүбүздүн күнөөкөр экенибизди түшүнүп билгенде, Ыйса Машаякка чын жүрөгүбүз менен кайрылганда, сыйынганда, ал бизди укту дагы, бизди
куткарып алды эле. Бул адамдын жарааттарын таңып, анан эшегине мингизип, мейманканага алып жөнөдү. Ошол учурда көп эле колдонулган бул эшектер эле. Эшегине мингизип алат дагы, аны мейманканага жарааттарын айыктырыш үчүн алып барат. Мурунку учурда дагы мейманкана саякатта жүргөн адамдар токтоп убактылуу эс ала турган жер эле. Башынан баштап эле мейманканалар бар эле. Убактылуу токтоп эс алчу жер мейманкана колдонулган. Мейманканага алып келип, ал үчүн кам көрөт. Анан ошол мейманкананын ээсине 2 динарий берип берет дагы, бул адамды карап бер. Эгерде ашыкча каражат кете турган болсо, анда кайрадан келгенимде төлөп берем. Мейманканага бул адамды жөн эле калтырып кете бербестен, акысын да төлөп берем дейт. Жакан 1-бөлүм 14-аятта сөз адам болуп биз менен жашап турду. Ал ырайымдуулук менен акыйкатка толо эле. Ыйса Машаяк бул дүйнөгө келип, биздин күнөөлөрүбүз үчүн өзүнүн ырайымын тартуулап, ал таркаткан сөз ырайым жана чындык. Ал эми бул мейманкананын ээси ким? Мейманкана эмнени билдирет? Жыйынды билдирет. Куткарып алды дагы бизди Теңир. Бул өлүп бара жаткан адамдын жарааттарын толук айыктырыш үчүн, жарааттары өтө терең болгондуктан, мындан ары дагы ал үчүн кам көрүш керек болгондуктан мейманканага алып келди. Ошол сыяктуу эле бизди биринчиден Ыйса Теңирдин каны менен жууп тазалап, биздин күнөө жарааттарыбыз өтө көп болгондуктан Ыйса Машаяк кайрадан бул дүйнөгө келгенге чейин бизди жыйынга тапшырды. Жыйындын ичинде биз ошол жарааттарыбыздан айыгышыбыз керекпиз. 1-Корунтуктар 1-бөлүм 8-аятта Ыйса Машаяк келген күнгө чейин баарлашууда болуп, кемчиликсиз болушубуз керекпиз. Филиппиликтерге жазылган кат 1-бөлүмдө 1-күндөн тартып азыркы күнгө чейин баарлашууда, мамилелешүүдө болуп келе жатасыңар. Мамилелешүү деген бир адам аркылуу эмес, куткарылган адамдардын арасында мамилелешүү же болбосо баарлашуу болот. Анткени куткарылган адамдар аркылуу ыйык рух өзү иштегендиктен. Бизди куткарып алган Ыйса жыйынга тапшырды. Ал эми жыйындын ээси бул ыйык рух. Ыйык рухка бизди тапшырып берди дагы, бул адамга кам көр дейт. Бул адамды кара деп. Ар дайым жыйында болгонубузда ыйык рух бизге жардамын да көрсөтөт. 1 Петр 2-бөлүм 2-аятта жаңы төрөлгөн балдар катары рухий таза сүттү сүйгүлө, ал аркылуу өсүп куткарылууга жеткилет. Куткарылууга ээ болдук, бирок руханий жашоодо биз дагы да жаңы төрөлгөн балдар сыяктуудайбыз. Ошондуктан рухий таза сүт менен азыктанып, күндөн күнгө өсүшүбүз керекпиз. Колосалыктарга жазылган кат 1-бөлүмдө ар бир адамды Машаяктын ичинде жеткилең кылыш үчүн куткарылган адамдар жыйындын ичинде бардык акылмандуулукка, Кудайдын сөзүнө ээ болуп, күндөн күнгө өсүп, жеткилең кемчиликсиз болушубуз үчүн
Галатиялыктарга жазылган кат 4-бөлүм 19-аятта силерден машаяк көрүнгөнгө чейин мен кайрадан толго азабын тартамын. Силер мисалы үчүн эне баласын төрөйүн деп канча кайгыны башынан өткөрөт. Анан баланы чоңойтуп чоң даражага жеткиргенге чейин да канчалык кайгыны башынан өткөрөт. Ошондой эле элчи Павыл айтат, силер да машаякка окшош болуп, кемчиликсиз, жеткилең болуп өзгөрүлгөн күнгө чейин мен силер үчүн кайрадан толго азабын тартамын. Биз сиздер менен куткарылгандан кийин акырындык менен жаман нерселерден арылып, эски адаттарыбызды калтырып, Кудайдын балдары катары сапаттарыбызды оңдошубуз керек болот. Мейманкана бул жыйынды билдирет. Ошондуктан Ыйса Машаяк кайрадан келген күнгө чейин бизди жыйынга тапшырып койгон. Кайрадан келем дейт Ыйса. Мен кайтып келгенимде дагы кошумча каражат жумшалса, анда аны төлөп берем. Бул сөздүн мааниси кандай? Ырайым жана чындык ыйык рух аркылуу бизге берилет. Ошол эле чындык, ошол эле ырайым менен эми ыйык рух бизди Ыйса Машаяк кайрадан келген күнгө чейин биз үчүн кам көрөт, бизге жардамын берет. Римдиктерге жазылган кат 8-бөлүм 23-аятта биз күнөөкөр табиятыбыздан куткарылууну күтүп жатабыз. Филиппиликтер 3-бөлүм 21-аятта Ыйса Машаяк бул дүйнөгө келгенде, кайрадан келгенде даңктан ажырап калган биздин денебизди өзгөртүп, өзүнүн даңктуу денесиндей кылат. Биздин денебиз да өзгөрөт. Ошондо гана Теңир менен биз кайрадан жолугуша алабыз. Цикада деле, жолбосо гусеница деле акырындык менен өзгөрүлүп отуруп, андан кийин башка бир жандыкка бүт сырткы катмарын таштайт дагы жаңы жандыкка өзгөрүлөт. Ошондой сыяктуу эле куткарылган адам күндөн күнгө акырындык менен Машаяктын өзүнө окшош болуп, Ыйса Теңир кайрадан бул дүйнөгө келгенде биздин денебизге чейин өзгөртүп, андан кийин өзү менен алып кетет. Ошондуктан жакан жазган 1-кат 3-бөлүмдө сүйүктүүлөрүм, Кудайдын балдары деп аталышыбыз үчүн бизге кандай сүйүүсүн көрсөттү эле. Дүйнө бизди таанып билбегендиктен бизди да тааныбайт. Ал эми Кудай Машаяк келгенде, кайрадан келген күнүндө биз ага окшош болорубузду да билебиз. Анын кандай экенин ошол күнү көрөбүз. Ошондуктан ким ушул үмүт менен жашаган адам болсо, бардык нерседе өзүн тазалаган адам болот. Куткарылган күндөн тарта биздин ички адамыбыз күндөн күнгө жаңыланып, даңктуу денеге ээ болушубуз үчүн өзгөрүлүп жашайбыз. Даңктуу денеге ээ болушубуз үчүн ошондо гана кайрадан келген Машаяк менен биз жолугуша алабыз. Ага окшош болорубузду билебиз, анткени анын кандай экенин көрөбүз. Ошондуктан ушул үмүт менен жашаган адамдар, куткарылган адамдардын баары эле үмүттөнүп жашайт да. Машаяк кандай ыйык болсо, өзүн ал адам ыйык алып жүрөт. Күн сайын тазаланышы үчүн бул дүйнөнүн күнөөсүнөн алыс болушубуз керекпиз. Биз кандайча Теңир менен бир таза, ыйык боло алабыз? Качан биз ага окшош болуп жашаганда. Куткарылган адам жүрөгү дагы да алдамчы, акырындык менен жаман иштерди кылып, күнөөлөрдү жашырып кыла берсе, анда
ал адам өзүн таза ыйык алып жүрбөсө, машаяк менен ал жолуга албайт. Самариялык адам каракчылардын колуна түшүп калган адамды алып, мейманкананын ээсине тапшырат дагы, анан өзүнүн суранычын айтат. 2 динарий алып чыгып, бул кишини кара. Эгерде ашыкча каражат жумшасаң, кайтып келгенимде төлөп берем. Жетпеген нерсесин мен кайрадан кайтып келгенимде сага төлөп берем. Ыйса Машаяк келгенге чейин биз толук кандуу жеткилең боло албайбыз. Бирок биз жеткилең болобуз деген үмүт менен жашайбыз. Биз сиздер менен куткарылган адам катары жыйында, куткарылган адамдар менен биргеликте баарлашууда, рух биримдигин сактап, Эфесиктерге 4-бөлүмдө айтылгандай, рух биримдигин тынчтык байланышын сактаганга аракеттенгиле. Ошондо гана Кудай биздин денебизди да, рухубузду дагы өзү сактап, өзү кам көргөн болот. Мындан аркы жашообузда теңир үчүн жашай тургандай болушубуз керекпиз. Куткарылган адам Забур китеби 115-бөлүм 3-аятта Теңирдин мага кылган бардык жакшылыгын кантип актайм. Куткарылганга чейин биз кандайча өзүбүздүн курсагыбызды тойгузуп, өзүбүздүн денебизди канааттандырып жашайбыз деп жашап келгенбиз. Бардыгы мен үчүн, өзүм үчүн деп. Ал эми азыр эч кимибиз өзүбүз үчүн жашабайбыз, эч кимибиз өзүбүз үчүн өлбөйбүз. Жашасак теңир үчүн жашайбыз, өлсөк да теңир үчүн өлөбүз. Бардыгыбыз теңирдикибиз. Жашасак да теңир үчүн, өлсөк да теңир үчүн. Өлсөк да, жашасак да теңирдикибиз. Мен өлсөм да, жашасам да теңирге таандык адаммын. 1-Корунтуктар 6-бөлүм 19-аятта силер өзүңөргө таандык эмес, кымбат баада сатылып алынгансыңар. Ошондуктан денеңер менен да, рухуңар менен да теңирди даңктап жашагыла. Денеңер менен Кудайды даңктагыла. Мындан аркы калган жашообузда бизди куткарып алган теңирге кызмат кылып, теңирге жага турган жашоо менен жашап, аны даңктап жашашыбыз керекпиз. 1-Корунтуктар 10-бөлүм 31-аятта ошондуктан ичсеңер да, жесеңер да, эмне кылсаңар да, баарын Кудайды даңкташ үчүн кылгыла. Биздин жашообуздун максатын туура аныктап билишибиз керекпиз. Куткарылган адам эч качан өзүнүн ыңгай жашоосу үчүн, өзүнүн кызыкчылыгы үчүн жашабайт. Кандай кылган күндө мен Кудайга жага турган жашоо менен жашай алам? 2-Корунтуктар 5-бөлүм 9-аятта элчи Павыл айтат: мен жашасам да, өлсөм да, теңирге жагууга аракеттенем. Ошол Машаякчынын жашоосу, чыныгы куткарылган адамдын жашоосу. Куткарылгандан кийинки жашоодо биз кандайча жашадык? 2-Корунтуктар 5-бөлүм 10-аятта бардыгыбыз сөзсүз түрдө Машаяктын сот тактысынын алдына келишибиз керекпиз. Жакшы иштерибизге жараша тиешибизди алышыбыз үчүн. Жакшы иш жасадыкпы, жаман иш жасадыкпы, бардыгыбыз Машаяктын сот тактысынын алдына келишибиз керекпиз. Кудайдын эркин аткарып жашадыкпы же өзүбүздүн каалаганыбызды аткарып жашадыкпы? Денебиздин каалоосун аткарып жашадыкпы же ыйык рухтун каалоосун аткарып жашадыкпы? Кудайга тил алчак болуп жашадыкпы же мага жаккан жашоо менен жашадымбы? Ошонун бардыгы аныкталат. Жакып 4-бөлүм 17-аятта ким жакшылык кылуу керек экендигин билип туруп жакшылык кылбаса, ал күнөө кылган болот. Кудайдын эркин аткарып жашаган жашоо бул жакшы жашоо.
Эң эле жакшы иш, жакшы кызмат бул Кудайдын астында адамдардын жанын куткарып калуу. Дүйнөнүн адамдары жаман иш кылса, ал күнөө деп эсептешет. Ал эми куткарылган машаякчылар жаман ишти эле кылып тим болбостон, Кудайдын астында тиле албаган жашоо менен жашаса, ал жаман иш болуп саналат. Кайрадан келе турган Теңир менен жолугушубуз үчүн биз бардык даярдыктарды көрүп жашашыбыз керекпиз. Матай 5-бөлүм 48-аятта Ыйсанын айткан сөздөрү: асмандагы атаңар кандай жеткилең болсо, силер да ошондой жеткилең болгула. Адам Кудайдын астында кандайча жеткилең боло алат? Мисалы үчүн, атактуу, даанышман атасы боло турган болсо, баласына эмне деп айтат? Менин жарымымды эле тарт, жарымыма эле окшош дейби? Жок. Мага окшош, даанышман, атактуу инсан бол дейт. Асмандагы атаңар кандай жеткилең болсо, силер да ошондой жеткилең болгула. Кудай Ыбрайым 99 жашка чыкканда келет дагы: менин алдымда түз жүр, кемчиликсиз бол дейт. 99 деген сан демек бир цифрасы жетишпейт. Анан 100 жашка чыкканда Кудай Ыбрайымга Ыскакты берет. Биз сиздер менен акырындык менен жеткилең, кемчиликсиз боло турган болсо, Кудайдын бизге бере турган нерсеси өтө көп. Адам өзү даяр болбосо, анда Кудай ага дагы керектүү нерсесин бере албайт. Ошондуктан Кудай бизден эмнени каалайт? Куткарылган биз Кудайдын балдары экенибизди эч качан унутпашыбыз керекпиз. Кудай менен жолугуша турган адамдарбыз. Куткарылган күндөн тарта Кудайдын астына келген күнгө чейин биз кандайча жашадык, ошонун бардыгы Кудайдын астында ачык айкын көрсөтүлөт. Аян китеби 20-бөлүм 12-аяттан баштап карасак, өлгөн адамдар китептерде жазылган иштерине жараша соттолушту. Күнөө кетирген, куткарылбаган адам жазылган иштерине жараша ал өз жазасын алат. Ал эми куткарылган адам жакшы иш кылдыбы, жаман иш кылдыбы, машаяктын сот тактысы алдына келет дагы өз тиешесин алат. Бардыгыбыз бирдей куткарылдык, бирок ала турган сыйлыгыбыз, даңкыбыз башка болот. Кээ бир адамдар айтат: эми сыйлыктын, даңктын мага кереги деле жок, эптеп эле бейишке барып алсам болду дейт. Анан ошончолук адамдардын арасында сыйлык албастан калып кала турган болсо, ошол учурда ушунчалык чоң өкүнүчтө калат. Кайрадан мүмкүнчүлүк ал адамга берилбейт. Ошондуктан азыр мүмкүнчүлүк берилип жаткан учурда биз Теңир үчүн колдон келишинче көп жашаганга аракет жумшашыбыз керекпиз. Дагы маанилүү сөздөрдү айтат Ыйса. Мыйзам окутуучуга 36-аятта: ушул үчөөнүн кимиси каракчылардын колуна түшкөн адамдын жакыны болот деп ойлойсуң деп сурады. Мыйзам окутуучу Ыйсага ага кайрымдуулук кылганы деди. Ошондо Ыйсага: бар, сен да ушундай кыл деди. Бул үч адамдын ичинен кимиси, ыйык кызмат кылуучу да кыя өтүп кетти, Леби да жөн өтүп кетти. Самариялык адам ага жакын барды, боору ачып, анын жарааттарын таңып, өзүнүн эшегине мингизип, мейманканага алып барды. Анан мейманкананын ээсине тапшырды: бул адамды жакшылап кара. Эгерде кошумча каражат жумшалса, мен кайрадан кайтып келгенимде төлөп берем. Ушул үчөөнүн кимиси каракчылардын колуна түшкөн адамдын жакыны деп ойлойсуң? Бул сөздүн мааниси эмнеде? Мыйзам окутуучу эмне деп жооп берет? Менин жакыным ким деп сурады эле го. Бул сөздү туура түшүнүшүбүз керекпиз. Ортодогу сөздөрдүн бардыгын алып туруп, бар да сен да ушундай кыл деп сөздү үйрөнө турган болсок,
анда биз дагы самариялык адамга окшоп жакшы иштерди кыл деп үйрөнүп алышыбыз мүмкүн. Бул сөздү биз туура түшүнүшүбүз керекпиз. Мен мурун Мокпо шаарында 5 жыл бою жакшы кабарды таркатып ошол учурда жашаган элемин. Ошол жакта чоң мектеп бар элек. Ошол мектептин директору жыйын аксакалы эле ал адам. Ошол жыйын аксакалы өзүнүн окутуучуларына мынтип үйрөтөт экен: силер да адамдарга барып жакшы иштерди кылгыла, кайрымдуулук кылгыла. Бул самариялык адам катары каракчылардын колуна түшүп калган адамга жардамын көрсөткөндөй силер да жардам көрсөткүлө деп. Мен ал адамга айттым: жок, сиз туура эмес түшүндүңүз деп. Каракчылардын колуна түшүп калган адам ким? Анын жакыны мен, мына сенсиң дейт. Өзүн куткара ала турган жакынды ал издеп табышы керек эле азыр. Түшүнүшү керек эле. Теңир өзү мени куткарып ала турган куткаруучу экендигин түшүнгөн болсо, анда бар да сен да ушундай кыл. Машаяк мени куткарып алган болсо, Машаяк жөнүндө мен дагы башка адамдарга барып айтышым керек болот. Анткени мен да экинчи самариялык адаммын. Анткени башка адамдардын куткарылып калышы үчүн биз ушул ишти аткарышыбыз керекпиз. 1-Жакан 2-бөлүм 6-аятта Машаяктын ичиндемин деген адам Машаяк кандай жашаса ошондой жашашы керек. Машаяктын ичиндемин деген адам Машаяк кандай жашаса ошондой жашашы керек. Демек, Машаяк мага кандай иш кылып берсе, ошол ишти мен кабыл алып, башка адамдарга ошол ишти аткарып беришим керекмин. Бул куткарылган адамдарга айтылган сөз. Кудайдын мага берген ырайымын кабыл алган болсом, түшүнгөн болсом, дагы да куткарыла элек, ишене элек адамдарга барып самариялык адам катары биз аларга өз жардамыбызды көрсөтүшүбүз керекпиз. Кудай деле куткарылган адамдар аркылуу өзүнүн ишин аткарат. Римдиктерге жазылган кат 10-бөлүмдө 14-аяттан баштап карасак, 13-14 аяттарда: эгерде жакшы кабарды таратуучулар жок болсо, анда кантип угушат? Жакшы кабарды таратуу үчүн жиберилишпесе, кантип таратышат? Айкаш-чыгашта кадалган Ыйса биздин күнөөлөрүбүздү бардыгын кечирди, бирок ал жөнүндө бизге эч ким айтып бербесе, анда биз кантип куткарылат делек? Жакан 20-бөлүм 19-20 аяттарда кайрадан тирилген Ыйса өз шакирттерине келип, силерге тынчтык болсун деп айтып, атам мени жиберген сыяктуу мен да силерди жиберем дейт. Ыйса бул дүйнөгө бизди күнөөдөн арылтыш үчүн келген эле. Эми мени атам жиберген сыяктуу мен да силерди жиберем. Эгерде ушул чындыкты таанып билген болсоңор, анда баргыла, силер да айткыла. Куткарылган адам оозун жаап отура алса, анда кантип адамдар куткарылат эле? Биз дагы экинчи самариялык адамдарбыз. Машаяктын ичиндемин деген адам Машаяк кандай жашаса, ал да ошондой жашашы керек. Демек, Машаяк азыр өзүнүн ишин мен аркылуу аткарат. Галатиялыктарга жазылган кат 2-бөлүм 20-аятта: азыр мен жашап жаткан жокмун, менин ичимде Машаяк жашап жатат. А мен жашаган жашоо мен үчүн курмандык кылган Ыйса Машаякка болгон ишенимим менен жашап жатам. Ошондуктан биз
тозокко бара жаткан адамдар үчүн жакшы кабарды жеткирип куткарылган адам экинчи самариялык адам экендигин билип, башка адамдардын жаны куткарылып калышы үчүн бүт аракетин жумшашы керек экендигин биз туура түшүнүшүбүз керекпиз. Бул деген өтө маанилүү сөздөр бизге айтылган. Ушул жазылган сөздөр аркылуу биз 3 нерсени түшүнсөк болот. Биринчиден, биздин жаныбызды куткарып алган Кудай жөнүндө. Шарап жана май менен жараатын айыктырган биздин күнөөлөрүбүз Ыйса Машаяктын каны аркылуу тазартылып, ыйык рух аркылуу эми биз үчүн кам көрүп, ишенген учурда биздин куткарылуубуз аткарылган эле. Экинчиден, мейманкананын ээсине бул кишини карат, мен кайрадан кайтып келгенимде ашыкча карат жумшасаң, анда аны төлөп берем. Бизди куткарылган адамдарды жыйынга тапшыргандыктан, жыйындын ичинде ар дайым бирге болуубуз менен биргеликте жарааттарыбыздан айыгышыбыз керекпиз. Самариялык адам кайтып келгенинде каракчылардын колуна түшүп калган жарадар адамды дагы деле ошондой алсыз акыбалда көрүүнү каалаган жок, толук кандуу айыгуусун каалаган эле. Ошондой эле биз сиздер менен кайрадан эле алсыз күнөөкөр катары эмес, Кудайдын астында жеткилең жашоо менен жашап, көптөгөн адамдарга жакшы кабарды таркатып жашаган адамдар катары Кудай бизди көрүүнү каалайт. Ошондуктан биз жыйындын ичинде болуубуз менен, ыйык рухтун жетеги менен биргеликте башка адамдарга жакшы кабарды жеткирүү ишин аткарып, мейманканага жыйынга тапшырып койсо, андан кийин акырын өзү качып кетсе болбойт да. Кичинекей жаңы төрөлгөн ымыркай ал өзүнүн үй бүлөсүндө биринчи төрөлгөн байкеси эжесинин сүйүүсүнө ээ болуп чоңоет. Ошондой сыяктуу эле биринчиден куткарылган адамдардын курчоосунда биз жашайбыз, алар биз үчүн кам көрөт. Анан жаңы төрөлгөн кичинекей бала, ушулардын баардыгы мени тажатты, мен болду, булар менен чогуу жашай албайм деп эшикке чыгып кетсе, эшикте жүргөн ит аны каап алышы мүмкүн. Анан чоочун кишилер бул бала эмнеге жүрөт деп аны башка жакка алып кетиши мүмкүн. Ошондой сыяктуу эле куткарылган адамдар жыйындын ичинде баарлашууда, мамилелешүүдө сөзсүз түрдө теңир менен чогуу болушу керек. Анткени ыйык рух дайыма бизде күндөн күнгө жүрөгүбүздү жаңылап, куткарылган адамдардын санын биз аркылуу көбөйтөт. Бул мазмундагы сөздөр өтө маанилүү болгондуктан биз сиздер менен чогуу ой жүгүрттүк, чогуу сыйынабыз. Биздин ырайымдуу Кудай Ата, биз Кудайдан алыстап күнөөгө баткан адамдардан элек. Кудайдын алдында жазага тартыла турган, соттоло турган адамдардан элек. Бирок бизди сүйүп алган Кудай Ата сиздин улуу сүйүүңүз аркылуу, Ыйса Машаяктын төккөн каны аркылуу биздин күнөөлөрдүн баардыгын түбөлүккө кечирип, биздин эмгегибиз эмес, өз ырайымыңыз аркылуу аткарылгандыгы үчүн биз ыраазычылык билдиребиз. Эми мындан аркы калган жашообузду сиз чөгү болгон, сиз иштеген жыйында сөз менен, ыйык рухтун жетеги менен күн сайын жаңыланып, күн сайын өсүп, куткарылган бир туугандар менен бирге жашап, сиздин эркиңизди аткарып, куткарыла элек көптөгөн адашкан адамдарга сиздин кереметтүү сөздөрүңүздү жеткирип, көптөгөн адамдар куткарылып калышына бизди колдонуп, бизге жардам бериңиз. Биздин жашообузду толугу менен сиздин колуңузга тапшырып, биздин куткаруучу Ыйса Машаяктын ысымынан сыйындык. Аминь.